до London BBC. Саламатсыздарбы. Элер алчыны спорт жаңылыктары менен тааныштырып Гүлнара Касманбетова. Тайландта тажрыйбалуу суучул үңкүрдө камалып калган балдарга кислород жеткирем деп өзү каза тапты. Куткаруучулар тобокелге салып балдарды алып чыга албайбыз дешти. АКШ менен Кытай ортосунда тарифтер согушу жүрүп жатат. Ар бири өз кызыкчылыгын коргоп, импортко салыкты көбөйтүүдө. Көзү азиз адамдар виртуалдык колгап кийип, кадимки айкел кандай экенин сезсе болот. Соңку технология жаңылыктары клик баяндамабызда. Тайланд. Эки аптадан бери сугаптаган үңкүрдөн чыга албай калган 12 бала жана алардын футбол тренерине кислород контейнерлерин жеткирем деп тажрыйбалуу суучул тумчугуп өлдү. Ал балдарга сүзүп баратканда өзүнүн кислороду түгөнүп калыптыр. Тайландда 13 кишини куткаруу аракети улантылууда. Бул операция канчалык кооптуу экени зарыл болбосо да далилденди. 38 жаштагы Саман Гунан мурда деңиз аскер күчтөрүндө суучул болгон. Ал өз ыктыяры менен куткаруу иштерине көмөктөшүүгө келген. Анын үңкүрдөн чыгып кетүүсүнө 5 саат кетмек. Орто жолдо абасы түгөнүп, эс үчүн жоготкон. Бул канчалык опурталуу жол экени ого бетер айкын болду. Бирок адам каза болсо да, куткаруу аракеттери басаңдаган жок. Кетирисинче тездеш керек болууда. Куткаруучулардын улам жаңы топтору келип кошулууда. Жаңы аспаптар, кошумча азыктар келип жатат. Биз баарысын ойлонуштуруп, баарысын пландап иштеп жатабыз. Кырдаал курч болгондуктан күтүп отура албайбыз. Балдар көпкө чейин чыдап тура алат деп ойлогонбуз. Бирок абал өзгөрдү, убакыт өтө аз калды. Эмне кылыш керек? Балдарды акваланг кийүүнү үйрөтүп, суучулдардын корсосунда чыгарган оңбу же тоону үстүнөн казып чыккан туурабы? Бул эки жол тең оңой эмес. Үңкүрлөрдүн айрым жерлери акваланг үчүн өтө кууш, ал эми жамгыр күчөсө ого бетер суутолот. Балдарга суу алдында жүрүүнү үйрөтүп жатышат, бирок айрымдары адеп сууда сүзгөндү үйрөнүшү керек. Бул ыкма кыйла опурталды деп айтышууда. Эл аралык футбол федерациясы балдар чемпионат бүткөнгө чейин аман эсен чыгарылса, аларды финалга чакырабыз деп билдирди. Бирок чыгарып алуу ойлогондо жүрсө гана, минтип дагы бир бүлө жоготууга учурады. Американын Кытай товарларына тариф салуу жөнүндө мыйзамы бүгүн күчүнө кирди. АКШ азыр 34 миллиард доллар турган көбүн өндүрүш аппараттары түзгөн Кытай экспортуна 25% тариф салды. Эми Кытай жооп кайтарып, АКШнын айыл чарба продукциясына тариф коюп, Трампты колдоп келген элет жерине залакасын тийгизет. Толук кандуу соода согушу башталганы калдыбы? Бул АКШ тарифтерин көбөйткөн товарлардын бири. Кытайда жасалган мындай машиналардын 12 миңи быйыл Америкага жеткирилген. Бирок бул соода жалпай гана калды. Кошумча 25% салык биз үчүн албетте оор. Ал биз тапчу кирешени бир топ кыскартат. Биздин заводду карасаңыз, эл аралык эрежелерди сактап, өз күчүбүз менен канчага жеткенибизди көрөсүз. Бирок каршылыгын билдирип чыккан бир кишинин колунан көп нерсе келбейт. Кытайдын таң калдырган экономикалык ийгилиги эрежелерди бузууга негизделген дейт Дональд Трамп. Тактап айтканда, алар Американын интеллектуалдык байлыгын уурдаган. Тарифтер Кытайды бул адатынан баш тартууга мажбурлайт дейт ал. Кытайда өз кезегинде АКШ импортуна салыкты көбөйтүп, Американы ооздуктайбыз деп үмүттөнүүдө. Бул толуккандуу соода согушуна айлана элек болсо да, анын башталышы десек жаңылбайбыз. Дональд Трамп маселени курчутам деп коркутууда. Ал учурдагы тарифи көтөрүлгөн товарлардын тизмесин кеңейтип, ага Кытай чыгарып саткан дээрлик баардык өндүрмөнүн кошорун айтууда. Дүйнөнүн эң ири эки экономикасы кайда багыт алып жатканын айтуу кыйын. Эки тарап ортосунда акылдуу диалогтун белгилери жокко эсе. Сиз көрүп жаткан BBC эми күндүн башка кабарларынын тизмеги. Франциянын тышкы иштер министри Жан-Ив Ле Дриан Иранга кайрылып, өзөктүк келишим боюнча милдеттенмесинен баш тартаарын айтып коркутканын токтоттууга үндөдү. АКШнын финансылык санкцияларын айланып өтүү жолдорун иштеп чыгуу үчүн келишимге кол койгон тараптарга убакыт керек, деди Ле Дриан.
АКШ-нын мамлекеттик катчысы Майк Помпео Түндүк Корея менен өзөктүк программасын демонтаж кылуу жөнүндө сүйлөшүүдө. Өткөн айда Түндүк Корея лидери Ким Чон Ун менен президент Трамптын саммити болуп өткөн. Помпео Сингапурдагы саммитте негизги роль ойногон Ким Йонг Чол менен да жолукту. Азиянын өнүктүрүү банкы Мьянмардан качкан 100 миң деген рохинжа мусулмандарын тейлөө үчүн Бангладешке 100 миллион доллар грант бермей болду. Банк бул ири гуманитардык кырдаал деп качкындардын шарты кескин начарлашы ыктымал экенине кабатырлануусун билдирди. Качкындар лагерде таза суу санитация менен камсыздайт. Пакистандын мурунку премьер-министри Наваз Шарифтин үй бүлө мүчөлөрү Лондон шаарынын борборунда батирлерге ээлик кылганы үчүн өлкөнүн коррупцияга каршы сотто мурунку премьерди 10 жыл абакка кести. Наваз Шариф саясий бүтүмдүн курмандыгы болгонун айтып, айыптоолорду четке кагып келген. Эми технология жана инновация жаатындагы жаңылыктарга кайрылалы. Кезекте клик баяндамабыз. Футбол таймашын талаада же сыртында каалаган жерде отуруп көргөндө элестетсеңиз. FIFA Sports виртуалдык машыктыруучу система оюнчуларга тиркелген сензорлорду колдонот. Алардын бутунун кыймылына кадалган тетиктер аркылуу сиз да аларды торап машыгып көрсөңүз болот. Жасалма акыл системасы мээнин шишик оорусун аныктоодо эң мыкты доктурлардан ашып кетти. Бейжинде өткөн сынакта BioMind аттуу система бейтаптардын 87% 15 мүнөттө туура аныктаган. 15 доктор 66% тактыкка жетишти. Виртуалдуу реалдуулукка негизделген сензорлуу кол кап көзү начар көргөн адамдарга көркөм чыгармаларды көрүүгө жардам берет. Айкелдерди 3 ченемдүү лазер скандап чыккандан кийин кол каптын вибрациясы аны элестетүүгө жардам берет. Узак убакытка жол тыгынга кабылып калганда учуп кетсем кана деп кыялдансаңыз керек. Airbus учак чыгаруу компаниясы көздөгөнүнө жетсе, бир нече жылда киши ташыган дрон менен учуп калабыз. Бул Ишка шаарына аз эле калды. Эми спорт. Россияда өтүп жаткан дүйнөлүк чемпионатта чейрек финалдар жүрүп жатат. 1998 жылкы чемпион Франция, 2 жолку чемпион Уругвай менен беттешип, 2-0 эсебинде утту. Франция бул чемпионатта финалга чыккан биринчи өлкө. Кечинде Бразилия жана Бельгия беттешет, кимиси утса экинчи күнү Франция менен ойнойт. Эртең жарым финалда 2 оюн болот. Англия Швеция менен беттешет. 2006 жылы пенальтиде Португалияга уттуруп жибергенден бери Англия биринчи жолу дүйнөлүк кубокто алдыңкы 8 катарына кирди. Советтер Союзу ыдырагандан бери бул деңгээлге чыга элек чемпионат ээси Россия Хорватия менен ойнойт. Жаңылыктар соңунда бүгүн Испаниянын Памплона шаарында атактуу Сан Фермин фестивалы башталды. Кызыл түстүү бир нерсе кийип же кызыл жол кармаган миңдеген киши көчөлөргө, аянттарга чогулуп, балкондорго чыгып, оюн зоокторду көрүшөт. Алар желектерди, шарларды, жолуктарын желбиретип, бийлеп, ырдашат. Фестивалда эл эки жагы тосулган жолдо чуркатылган букалар менен да жарышат. Кыргыздын көчмөндөр оюндары ушундай элдик салтанатка айланабы? Интернетибизге баш багыңыз, дарегибиз BBC Кыргыз Чекит.com сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиобузду угасыз. Дем алыш күндөр көңүлдүү өтсүн. Сиздер менен бул аптада болгон Гүлнара Касманбетова.